Эле менин жанымда отурган мынакей Мукамбет деген акын иним олтурат. Мукамбет менен ушул Изатты айтыштыралы. Экөөңдүн бир айтышыңды угалычы. Жаңы жылда кандай болор экен, эмне жөнүндө айтышар экенсиңер, канакей? Төкмө келсе төл бошот, кечикпестен эфирге эрте келип ырдайлың. Анан эжекемдин мээсин жеп келип келип ырдайлың. Андыктан эмиң эжеме алдыртаң көңүл бөлөйүн. Ой, келмек аш сулууң эжеме келемет сөздөн төгөйүн. Анан кычыткы сөздөн тийишип кытыгылап көрөйүн. Ой, жаңы жыл деген бул өзү жакшылыктуу нерсе экен. Жаңы жылым элиме жакшылыктарды берсе экен. Анан бойдок жүргөн кезиңиз Аяз атаң албетте, албеттиң, анан жигиттин сизге белек кылып берсе экен. Түндөсүң Аяз ата мунун түшүнө кирип чыкканбы? Белек тараткан Аяз атаны бул жигит таратат деп укканбы? Жүрөсүң жалгыз сен делең, анда жарыңды таап алгының. Аяз ата келгенде анан Аяз кызын алып калгының. Бирок Аяз кыздын көңүлүн сергитең алар бекенсиң? Арнап аппак сүйүүңдүн эргитең алар бекенсиң? Нерез болот дешчү эле Аяз кыздын жүрөгүн анан эритең алар ой бекенсиң? Айт, айт эми. Ой, эжең ансыз да бойдок жүрөмүн. Анан Аяз кыз болсо жүрөгүм таткандай болот окшоймун чиркин таттуусунун мүрөгүн. Ой, жалындап турса жүрөгүм, кантип эритең эжең албаймын Аяз кыздын жүрөгүн. Мына короз жыл келди жаңыдан, короз жыл менин мүчөлүм. Оң корозго бир тоок, онуна деле түтөмүн. Анан короз жылдан эжеке махабаттым буйруса, анан деңизине сүзөмүн. Аркайып сөөгү көрүнгөн арык короз экенсиң. Багылбай калган го. Өңү түсүң карасам сарык короз экенсиң. Бир топ тооктуң эңсеген, бирок бир да тоокко жетпеген карып короз экенсиң. Баракелде. Көйрөңдөнүп боюңду көтөргөн короз экенсиң. Көп тооктуң эңсеген көшөргөн короз экенсиң. Жем сөзүндө бир жем жок өзөргөн короз экенсиң. Көп тоокту мындай кой, көрктүү бир тоокко жетпеген анан көтөрүм короз ой экенсиң. Баракелде, жоон бер корозго. Чынында эжетиң короздон болот да. Ден соолугуң аябай чың короздон болот да. Шумдуктун баарын баштаган шум короздон болот да. Короз деген жаныбар кооздугу көрк болот. Кызганычы бир укмуш, ичи күйүп өрт болот. Анан он эмес 100гө чыдаган эжең оңбогондой эрк болот. Ой, эже, короз деген ушундай. Ой, баракелде. Жалындап турган маалыңда, жалындап турган чагыңда, дубаңгаң атың чыгарып, тулпар болсоң жарашат. Шум короз сезбей өзүңдү, сен шумкар болсоң жарашат. Булбулдай шаң шыбырдасаң, бүтүндөй элим карашат. Жаңы жыл элим кут болсун, жерге бизге кут консун. Орундалып ой тилек, анан ойлогон максат бүт болсун. Айланып учуп көгүчкөн кетпесин бизден өрүштөн. Ой, баракелде. Анан эч качан согуш болбосун, анан адамдын канын ою төгүш. Азыркың айткан сөзүңүз абдан, эже, жакты да. Жаңы жылда баардык жан жетсең экен бактыга. Тилегиң кабыл болсун деп мен дагы жетейин сиздей аккууга. Эми жаңы жылда сиз дагы жакшылыкка жетиңиз. Четинен баштап, албетте, чечилбес сырды чечиңиз. Акындык жактан, албетте, Ала Тооң элди кезиңиз. Өлкөмдүн анан баркыны өнөрү менен сезиңиз. Болбосоң эмин карачы, сүйүп жүргөн эжеке, сүйгөнүңө жетиңиз. Өлкөмдө болуп тынычтык, ар дайымаң ушундай толуп турсун балага. Өлкөмдөн анан ар качан болбосун дейм санаада. Эй, ар убакта тынычтык, Бишкегим анан, эжеке, жети область каалаган. Баракелде. Мынакей, агайын туугандар, эки жаштын жакшынакай айтышына күбө болдук. Бүгүн сиздер ушул жаңы жылдык чыгарылышыбызда «Төкмөлөрү келсе төр бошот» аттуу теледолбоордун кийинки жаңы чыгарылышында күбө болуп атасыздар. Жаңы жылыңыздар менен деп акындар мынакей жагымдуу ырларын, айтыштарын тартылып атышат. Азыр жанымда отуруп, мынакей кызга керемет сөздөрүн арнап жооп.